Туугандар, Ошский райондо мына ушундай толугу менен бүткөн сонун домдон сатыла турган бир бөлмөлүү квартира чыкты. Алуучулар барбы? Мына, сырткы фасадтарын сонун кылып жасап койгон кези. Так дареги Ош шаары, Ошский райондо жайгашкан, мына, Мунара Строй курулуш компаниясы куруп жаткан домдун алдында турам. Мунара Строй. Сатылуучу квартирабыз тогузунчу этажда. Ошо айнектери дагы мына двор тарапты карайт экен. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Ошский райондун базарчиги бар го, центри. Ошол жерден Жийделик тарапка, эй, Жийделик дейм да. Шарк тарапка түз жүргөнүңүздөрдө, мына, оң жакта ушул домду көрө аласыздар. Байкаңыздар. Көрдүңүздөрбү? Дадабай ата кафесинин артындагы, мына, Элистройдун алты этаж домдору дагы көрүнүп турат. Ошол жактан келсеңиздер деле болот. Так дареги Ошский район. Достор, домдун алдына дагы келип калдым. Мына, сонун иш жүрүп аткан кез экен. Ушул блокто, мына, туштагы подъездде, тогузунчу этажда бир бөлмөлүү квартира сатка чыгып атат. Дом өзү 10 этаждуу. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө сатыла турган бир бөлмөлүү квартирага келип калдым. Сиздер 10 этаж домдун тогузунчу этажына чыгасыздар. Бул жак лифттин местосы, мына жак лестница. Өзү 10 этаж. Сиздер тогузунчу этажга чыксаңыздар, могул жакта бир бөлмөлүү квартирабыз сатыкка чыгып аткан кези. 46-60 квадрат метр, май айында ремонтко берилет. Жүрүңүздөр. Мына, уже эшиктерин мощныйын коюп коюптур. Ключтөрү деле турат, мына. Жүрүңүздөр. Кирсеңиздер, могул жагы кухня, зал, санузел. Залдан баштайлы. Двор тарапты карайт айнектери. Баардыгы жайында, досторум. Мына, байкаңыздарчы. Бул жак душ. Ичи кыйла чоң экен, а? Мына, байкаңыздар. Чоң, кең болуп турган кези. Коммуникация боюнча сүйлөй турган болсом, баардыгы бар. Отопление центральный болот, себеп дегенде бул Ошский район, туугандар. ТЭЦке уланат да. И балкон бул жак. Азыр мен мына үчүнчү, төртүнчү этажга чыгып эле тартып коюп атам квартираны. А так квартирабыз тогузунчу этажда. А дом өзү 10 этаж. Эми бир комнаталар жаңы домдордо баардыгы эле окшош болот, квадрат метр, планировкаларыча. Эски домдогудай эмес. Ошону эске алыңыздар. Бул кухня болду. Лайктан басыңыздар. Дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Бир бөлмөлүү квартира семечкадай эле өтө тез сатылат. Андыктан аракетти кылыңыздар. Ойлонсоңуздар, жүрө бересиздер. Эртең ремонтко берилет, уже адамдар ремонт кылып кирип жашашат. Квадрат метри 46-60, а баасы болсо 900 доллардан бааланды. Ээсинин номерин экранга чоң кылып жазып коем. Сүйлөшөсүздөр. Балким, 880ден берет, 860тан берет, балким 850дөн берет. Ал жагын эми хозяин чечет. Ээсинин номерин, хозяин номерин жазып койдум. Баарыңыздарга ийгилик. Туугандар, бир бөлмөлүү квартира пирожкидей эле тез кетет. Аракетти кылыңыздар.